Өзү негизи ошо сүртүрүү гараждарды бошотуу күнү бизге жарандар чалган. Ошол Мунуева бир көп кабаттуу үйдүн жашоочулары чалган. Биз барганда деген ошол УМСнын сотрудниктери турган. Ошол жерде ошолор башкарып, ошолордун башкаруусу менен мэриянын машиналары гараждарды алып чыгып кетишкен да. Анан эми эмне себебин айтып бергиле десек, ошол жерде милиция турат, милиция дагы көрсөттү. Бул деген ошол жерди бирөө менчикке ажыратып алган экен. Ошол жердин ээси УМСка кайрылуу жасаптыр. Марттын этегинде кайрылуу жасайт, 25-26 марттарда. Сураныч, мен ошол менчик жеримде гаражда турганды гараждарды бошотуп бериңиздер деген кайрылуу менен. Анан ошол мэрия ошол кайрылуунун ишин УМС эми ошо кайрылууну аткаруунун негизинде булар ошол милицияга беришет, көзөмөл кылып бергиле деп, анан кийин ошонун негизинде гараждар бошотулат да. Бул көрсөндүрүү үчүн болгон иш эмес деп айтам мен. Айтат элем, то есть мындайча айтканда ошол мэрия ошол жаранын кайрылуусун аткаруу үчүн ошол гараждарды